Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Кыргызстандыктарым, урматтуу жамаат, урматтуу эл. Мына бүгүн 16 октябрь 2020 жыл, Кыргызстан, Кошап айылында Алла Тааланын ырайымы менен Ленин көчөбүзгө асфальт басышып атат, алхамдулилля. Көз тийбесин, Кудай кааласа, өтө жакшы, өтө сонун. Кудай кааласа, Кыргызстандын айылдарынын чоңдорунан бири Кушап айылы дагы келечекте райондук деңгээлге жетип, Кудай буюрса, иншалла, мындан деле өсүп өркүндөшүнө дуа кылабыз, Кудай кааласа. Ленин көчө менен Советский көчөнүн тартылышы, алхамдулилля, өтө сонун. УПД жактан келишип атат тартышып. Мына биздин Советский көчө. Урматтуу бир туугандар, жума күнүңүздөр маарек болсун. Алла Таала баарыңыздарды дүйнө жана акыретте бактылуу болуштугубузга, көп көп сооп иштерди кылыштыкка насип кылсын, иншалла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.